Урматтуу Сооронбай Шарыпович, биз Чаткал Алапка аймагында жайгашкан Пулкол майнинг кен казуу фирмасынын калдыктарды таштоочу жайында турабыз. Бул калдыктар таштоочу жайы эч кандай бир талапка жооп бербегендиктен ушундай эл өзүбүз көтөрүлүп сизге кайрылып жатабыз. Бир нече жолу кайрылганбыз, бирок эч кандай тыянак болбогон үчүн биз өзүңүзгө кайрылып жатабыз. Элдин талабы ушул Пулкол майнингден алдыкен ишканасынын хостохранилище калдыктарды таштоочу улуу заттын башка жака көчүрүлүшү жана сиянттын иштегенин көзөмөлдөп бериңизди суранабыз. Башталды ой. Мотор. Башталды. Бул Пулкол майнингден шаарынын улуу калдыктарды таштоочу жайындагы чоң сууга кошулуп кетүү коркунучу астында турат. Ошондуктан булар мыйзамды бузгандыгы үчүн биз эл өзүбүз киришкенге аргасыз болуп атабыз. Мыйзамды биз бузганга аргасыз болуп атабыз. Биз тогуздорон кайталабыз келбейт. Ошондуктан биз өзүңүзгө кайрылып жатабыз. Биздин талаптарыбыз бар. Урматтуу Кыргыз Республиканын президенти Сооронбай Шарипович, биз Чаткал Алапка районунун жаштары эли Пулкол майнинг Штамбер дружинасына келип отурабыз. Мынакей бул жер хвостохранилищеси. Хвоста биринчиден жөн эле мисал алганда хвостохранилище талапка жооп бербейт. Мына геомембранасы акыбалын көрүңүздөр. Кол менен жытканга жыртып көрдүк. Экинчи мына дамбасы мына тартып коюңуздар. Дамбанын оодун калдыктын өзү менен бекитип койгон жөнөкөй эле эки нарушение. Буга чейин бир нече жолу Отунбаевадан баштап Атамбаевдан баштап жазып келатабыз, кайрылып келатабыз. Бир дагы мамлекеттик орган буга адилеттүү караган жок. Себеби ошо жогору жакта отургандар өздөрү премьер министри, президенти, мурунку бийликтегилер өздөрү лично крышевать этип бояктан заказ берип карап турган буга чейин. Эми сизден үмүт кылып атабыз, жаңы таза президент катары ушул кемчиликтерди келип өз жеринде тактап, комиссиялар туура элдин көрсөткөн жерин көрсөтүп жыйынтык чыгарып токтотуп берүүңүздү суранабыз. Биринчиден элдин талабы сиянит токтосун, синсин сыяктуу сиянит токтосун. Себеби булар Кыргыз Республиканын мыйзамдарын бузуп эч кандай талаптарды аткарбай иштеп атат. Дарларды ашыкча кошуп кен байлыктарды ашыкча алып кеткенге аракет кылып атат. Ошону карап отура алган жокпуз эле. Мынакей эл ичкен таза сууларыбыз бүт барып булганып эл кооптонуп атабыз суу ичкенден дагы. Элдин биринчи талабы сиянит токтосун. Алапка Чаткал районунда кими түркү болобу, башкасы болобу синсин сиянит иштетилбесин. Экинчи талап мындай хвостохранилище Штамбердин хвостохранилищеси ташылып алынып кетсин. Сухою башка жака көчүрүлүп кетсин. Начальниктерде айтып коюш. Андан кийинки талап ушуга чейинки мына ушул болуп аткан иштерди көз жанын кылып калтырып жымсалдап оңдоп келе жаткан жетекчилер жоопчулукка тартылдын, элге компенсация төлөнүп берилдин. Үчүнчү талап ушердеги жергиликтүү бийликтин органдары, фирманын өкүлдөрү, жетекчилери ар кандай оюндарды уюштуруп элди айыл айылга бөлүп, уруурга бөлүп бири бирине салып эл кыргыз элинин намызына тийип аткандыгы үчүн ошолордун өз жолун алдын деп биз талап кылабыз. Акыйкат кайталагыбыз келбейт десек акыйкат керек, бизге ден соолук керек, бизге экология керек. Тогуздор кайталанбасын. Бизден кийинки муундар каргабасын бизди. Жыхат! Кытайлар келечек керек, келечек керек. Келечек керек. Келечек керек бизге. Ала тоо жутту Кытайлар. Ана тароо
Thank you.